2013 жылдын 8 февраль күнү Ички иштер министрлигинин баңгизатын мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы башкармалыгы ыкчам иш-чараларды жүргүзүү учурунда 43 жаштагы Түркиянын жаранын кармашкан. Анда 19800 АКШ доллары өлчөмүндөгү жасалма акча табылган. Бул купюраларды биздин ИИМнин эксперттик криминалисттик борборунда текшеришкенде булар баары жасалма экендиги белгилүү болду. 198 статьянын 2 бөлүгү баалуу акча каражаттарын жана баалуу кагаздарды жасоо жана сактоо статьясы боюнча иш козголуп, учурда бул атуу соттун 1 май райондук соттун чечими менен камакка алынды. Сөз болгон иш боюнча иликтөө амалдары жүрүп жаткандыгына байланыштуу кылмышка шектүү делинген Түркиянын жараны тууралуу толук маалымат алуу мүмкүн эмес болду. Учурда жасалма акча аркылуу адамды алдагандар көп кездешет. Алдамчылардын торуна түшүп, алардын курмандыгына айланбайын десеңиз, жасалма жана оригинал акча бирдигин айырмалай билүү абзел. Как отличить, да, на нашу нацвалюту от подделок? На примере 200 купюры 200 сомов. Мисал катары 200 сомду алып көрөлү. Алгач эле акчанын коргоо элементтерин текшерип көрүү керек. Акчаны жарыкка тосуп караганда четиндеги ак өңдүү жеринде адамдын портрети байкалат. Жана дагы акчадагы портреттин жанында тигинен тартылган сызыкча болот. Ал жарыкка чыкканда жалтырап турат. Дагы голограмма болуусу абзел. Жана арткы бетинде ирис мөөрү болот. Аларды ар бири кыймылдатса жылтырап турат. Бирок ал оңой жасалуучу белге эмес. Дагы айта кетчү нерсе, баалуу кагазды өйдө ылдый кыймылдатканда төмөнкү бурчунда ою же номиналдын цифрасы көрүнөт. АКШ доллары тууралуу айтсам, адистер аны бир кармаганда эле билебиз. Доллар акча бирдиги кармаганда эле кыртылдоосу башкача. Ал өтө шуудураак жана сыйгалак болот. Она слишком гладкая. Эксперттик криминалистика борборунун адистери чет элдик акча бирдиктеринен баш тартып, кыргыз жарандары кыргыз сомун гана алып жүрүүсү туура дешет. Анткени мекендештерибиздин дээрлик көпчүлүгү чет элдик акча бирдиктеринин белгилерин биле беришпейт.